Özgündün Jalpaktaş aile aymagındagı jer köчкүнүн агымы 5 күндөн бери токтобой жатат. Улам жылган көчкү калк жашаган айылга чейин кирип келген. Мындагы көчкүнүн жолуна жайгашкан 23 турак үйдүн жашоочулары коопсуз жактарга көчүрүлдү. Кабарчыбыз Миргүл Бокошова көчкү жылып жаткан аймакка барып, чатырларда жашап жаткан элеттиктердин абалынан кабар алып келди. Курбаташ айылында жалпы көлөмү 7 миллион кубка жеткен жер көчкүсү жүрдү. Жер көчкү саат сайын жылып 4 күндөн бери токтобой келет. Натыйжада 95 гектар жерди каптаган көчкү 4 километрге чейин жеткен. Мониторинг департаментинин адистеринин айтымында Досматтал участкасындагы көчкү саатына 5 метрден жылып Курбаташ айылынын жашоочуларына коркунуч жаратууда. Топрак составын көрүп турасыздар. Чоп аралашкан, боз топурагы бар, көк чопосу бар. Кейбир жерлеринде таштар бар экен, ар кылмасса аралашкан эмес. Коркунуч бүгүнкү күндө дагы эле бар. Аба ырайы жылып кетпесе кооптонуу күч экендигин эскерткен адистер көчкү жолундагы 23 кожолокту коопсуз жакка убактылуу чатырларга жайгаштырды. Эми канча жерди алып түшүшүн билбейбиз, эми кайсы маалда келишин кыйла жакындап калды үйүбүзгө. Сактыкта кордук жок. Ири көлөмдөгү көчкүдөн чочулаган айылдагы 251 кожолоктун айрым тургундары өзгөчө кырдаалдар адистеринин бүтүмүн күтүп отурбай эле өз алдынча коопсуз жактардагы жакындарыныкында баш калкалоодо. Жол жагында инимдин үйү бар эле, ошол жерге көчүп чыктым. Бала чака, небере чебирелерим менен азыр ошол жерде жашап атабыз. Көчкүнүн жылуусу токтобой жатканына байланыштуу керектен чыккан электр мамычаларын калыбына келтирип, калкка электр жарыгын берүү мүмкүн болбой жаткандыгын энергетиктер билдирүүдө. Азыркы тапта Жалпакташ айыл аймагындагы 4 айылда же 750 кожолук электр жарыгысыз отурат. Жогорку дагы бир Ак Терек, Түзбел, Үч Капчал айылдарында өтүүчү жол жабылды. Ошондой эле бул жакта Каратарык, Курбаташ, Кысык Алма, Киров айылдарында свет жок. Суу жактындагы адамдарга кыйынчылык жаралууда, башка айылдан суу алып келип берип атабыз азыр. Убактылуу баш калкалап чыккан тургундар чатыр ичин иретке келтирип, чатырдын айланасын бекемдөө аракеттерин көрүшүүдө. Мындагы 15 кожолукка өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан гигиеналык кутучалар жана айыл өкмөт тарабынан азык түлүк жардамдары берилди. Бул айыл өкмөттөн жардам берип атат. Жалпакташ айыл аймагы боюнча азыркы тапта көчүрүлүүгө тийиш болгон кожолоктун саны 50 чамалады. Жергиликтүү бийлик кыска убакыттын ичинде башпаанексиз калган жарандарды жер тилкелери менен камсыз кылуунун жолун издөөдө. Ошол менен катар турак жайларын камсыздандыруу туурасында түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Мына биздин бүгүнкү күндө проблемабыз булардын да суранганы жер маселеси болуп атат. Азыр район администрацияга биз тапшырма бердик. Башка жерде мындай сугат эмес, кайракы жерлерден болсо караштырылады. Соңку бир ай ичинде Ош облусунун аймагында 21 жер көчкүсү жүрдү. Аталган аймакта жалпы жер көчкү жүрүп кетүү коркунучунда турган 359 кооптуу аймак болсо, 1800 ашуун үй бүлө дал ушул кооптуу жайларда жашап жатат. Миргүл Бокошова, Жылдызбек Болотбеков, Коомдук 1-канал, Ош облусу.